Көп учурда креативдүү ишкерлер бизнестин финансылык жагына маани бербей, көбүрөөк чыгармачылык багытына өтүп кетет. Ошондуктан чыгармачыл инсан бизнес жасап атканда мүмкүн болушунча бизнестин негизги максаттары кандай экендигин эске алып иштеш керек деп ойлойм. Байланыш жана өнөктөштүк бул абдан маанилүү. Бизге бул нерсе жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачат. Бир инсан өзү көп нерсени аткара албайт. Ошондуктан сөзсүз байланыш керек, таанышыш керек жана өзүнүн байланыш чөйрөсүн көбөйткөнгө аракет кылыш керек. KZ Group'тун негиздөөчүсү жана креативдүү ишкер катары, мурас жана инновацияларды айкалыштырып аткан ишкер катары айта алам, бизде негизги команданын принциптери булар кыргыз улуттук маданиятынын негизинде, анын чоң байлыгынын негизинде алынган. Бул адилеттүүлүк, эркиндик жана сый урмат менен иш алып баруу. Ушул принциптерди иштетүү аркылуу командабыз менен жаңы жетишкендиктерди.